Ай, шамал, шамал, бузба чачымды. Мен сабакка барам, жазып катымды. Акыр бир күн сезер, мейли сезбесин. Аягында жазбайм, жазбайм атымды. Ай, ким билет, ким билет? Сиз мугалим, мен студент. Балким, бир күн айтарсыз мени сүйөм деп. Ошол математика окутасыз дайыма. Ак сүйүү эсеп эмес, ал башка да. Күндүн ысыгына карабай, мен бир жайды эс албай, ушул жерге келип, университет үчүн иштеп берейин деп макулдугуңарды бергениңиздер үчүн биринчиден сиздерге чоң ыраазычылык. Ректордун атынан, ректораттын атынан, сиздердин өнөрдөн декандарына, директорлоруңар дагы сиздер үчүн ыраазы болуп болуш керек. Себеп дегенде, бул абдан жоопкерчиликтүү жумуш. Анан ошол структуранын, ошол курамдын кийинки бара турган жолун аныктай турган жумуш да. Анан экинчиден, сураныч, бул жана жооптуу деп айткан себебимдин экинчи жери дагы, бул жер эми сиздер ошол ар бириңиздер өзүңүздөрдүн курамыңыздардын жүзүсүздөр да. Азыр Кыргызстандын булуң бурчтарынан, даже чет мамлекеттен, быйыл өзгөчө ушундай күтүп атабыз, чет мамлекеттен көп киши келет да. Анан ошол жерге келген кишилердин впечатлениясы мына силерге карап дагы түзүлөт да. Сиздер кандай кабыл алсаңыздар, ошо келген кишини жакшы маанай менен жылмайып тосуп алып, жакшы маанай менен жакшы маалымат берип, конкретный мондай мондай болот, мондай мондай деп өзүңүздөрдүн профессионалдуулугуңуздарды көрсөтүп койсоңуздар, анан ошо келген кишиде ушул биринчиден сиздердин курам жөнүндө, экинчиден ушул университет жөнүндө ой пикир пайда болот да. Эшигин көрүп көрүнөт дегендей эле, сиздерди көргөндөн кийин аларда ошондой впечатление пайда болот: а мына улуттук университет ушундай турбайбы депчи. Анан эми чынын айтыш керек, көпчүлүгүңүздөр мурдатан иштеп жүргөнсүздөр, иштеп жүргөнсүздөр, тажрыйбаңыздар мол. Мен ойлойм, ушул жөжөнү күзүндө санайт дегендей, күзүндө баардыгыбыз жүзүбүз жарык, сиздер да жүзүңүздөр жарык, биз да жүзүбүз жарык, ушул жерден кайра бир чогулуп, анан дүркүрөтө кол чаап, быйылкы кабыл алуу комиссиясы абдан жакшы өттү деп, өзүбүздүн иштегенибизге өзүбүз ыраазы болуп, анан кийин сентябрда жумушка киребиз деген чоң ишеничибиз бар. Мына ушул эле сөздөрдү Төлөй дагы өзү суранды. Былтыр иштегендер болсо, по-моему, билсеңер керек, агай өзү ушул жерге келип, мурункуга караганда күндө келип, күндө келип, ал киши переживать этип, анан ошо айтып аткан, быйылкы кабыл алууну, мына чынын айтыш керек, үчөөбүзгө тапшырды. Үчөөңөр баш окуулар менен жооп бересиңер, кандай болот. Анан ушу үчөөңөр күзүндө көрүп, отчетту бересиңер депчи. Ошон үчүн мына сиздер менен ушул бүгүн келип, бир аз убактыңыздарды алып аткан себеби да ошондон. Мен ойлойм, жакшы иш алып барабыз, жакшы жыйынтыктарга келебиз, анан былтыркыдан кем эмес набор кылабыз деп ойлойм. Себеп дегенде, быйыл жаңы көп адистиктер ачылды. Ошол келген кишилерге дагы жакшы, жаныңыздарда отурган жаңы адистиктер жөнүндө маалыматтар берип койгула. Себеп дегенде, жаңы адистиктер, булар суроо талап, азыркы коомчулуктун суроо талабынын негизинде ачылган адистиктер да. Анан бул азыр закон ченемдүүлүгү ошол, кээ бир адистиктерден биз отказ беришибиз керек, кээ бир адистиктерди биз болсо ачышыбыз керек да. Ошол, урматтуу кесиптештер, анда убактыңыздарды көп албайлык, ишиңиздерге ийгилик дагы жолу, аманчылык.